Сен кимсиң? Бир да жолу сотто утулбаган. А эмнеге? Сен кантип ойлойсуң? Анткени сен эң кыйын адвокатсың. Ия. А эмнеге? Анткени менин атамсыңбы? Мен жөн эле ата эмесмин, түшүнүп атасыңбы, Кевин? Абдан кыйынчылык болду го акыркы сотуңда, э? Эртеңки күнүң эмне кылат экенсиң эми? Жакшы иштеп койдук бул айда. Бирок сага чейин эч ким утулбай жеңбечү. Кимсиң сен деген? Мени түркүндөй аттар менен аташат. Шайтан. Ата десең? Мэрием баарын билген. Ал мунун баарын сезген. Ошон үчүн сен аны өлтүрдүң. Мэриен өлүп калган мени күлүп атасыңбы? Тамашалап атам дечи. Сен ага жардам бере алмаксың. Ага болгону жылуу, сүйүү, сезим керек болчу. А сен ошол ойбодуң дечи. Калп айтпа. Мэриентин ордуна Нью-Йорктон сонун кыз таба албадыңбы сен өзүңө? Бул калп, бул чындык эмес. Сен билбейсиң, экөөбүздүн ортобузда. Эй, мен сен жактамын. Сен калпычысың. Кевин. Мен сага бере тургандай нерсени эч жерден таппайсың сен. Көк мээ болбой, күндөн күн алдаба өзүңдү. Мен сага айтпадым белем, аялыңды жакшылап кара. Айттым белем мен, айткам. Баары түшүнөт дедим белем. А сен эмне дедиң? Мен бир нерсени гана корком, Джон. Бул ишти тыштасам, ал жакшы болуп калат. Мен аны жаман көрүп калам анан. Айттың беле? Мен түшүндүм баарын эми. Сен мени атайын ушундайга А ким жеткирдиң. сага Кетисти түрмөдөн чыгар деди, айтчы мага. Сен атайын бунун баарына шарт түздүң, кылып салганы мени. Амуэс деп ойлоп ким тапты? Римский папа, сламдар, жыландардын падышалары баарындыгы ырым-жырым болчу деп ким айтты? Сен мени алдап туруп кылдырдың. Бул сен текшерүүң болчу мага. А Каленчи? Сен билесиңби ал күнөөлүү экенин? Сен көрдүң го сүрөттөрдү. Ага карабай сен алдамчы койтун кызды күбө кылдың. Сен мени өзүң фирмага алып, анан алда деген буйрук Мен бердиң. сага антип кыл деген эмесмин, Кевин. Экөөбүз вагондо кетип баратканда эмне деген мен сага? Эсиңде барбы эмне жөнүндө сүйлөшкөнүбүздү? Балким, убакыт келди. Сотту утулганы. Утулганыбы? Мен утулбайм сотту. Мен утамын. Мен утамын дайыма. Мен адвокатмын. Бул менин жумушум. Мен утуш керекмин баары бир. Ушун эле качан түшүнөт экенсиң деп жаткам өзүм. Албетте, кыйынсынуу менин эң жакшы көргөн күнөөлөрүмдүн бири. Ал абдан фундаменталдуу. Өзүңдү кыйынсынуу бул наркотиктей таттуу. Мен сага айтып коеюн, сен Мэриэнди сүйбөгөн үчүн болгон жок баары. А сен башка бирөө менен баля болдуң. Өзүң менен, Кевин. Ооба, бул чындык. Туура айтып атасың. Мен аны куткара албай койдум. Өзүңдү кыйнабай мени менен. Сен болгону башка нерсени каалап жаткансың. Мен жашап жүрө бердим өзүм аны унутуп коюп. Баары үчүн өзүңдү күнөөлөй берсе болбойт да, Кевин. Сен көп ийгиликке жетиштиң менсиз эле. Мен сага жардам берген эмесмин эч качан.